Саламатсыңарбы, балдар! Баардыгыңарга кутмандуу күн! Математика сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы: мисал, маселе иштөө. 159-мисалда жадбалдарды салыштырабыз. Эки жадбалдагы эң кичине жана эң чоң сумма эмнеге барабар? Ушуларды жазып, дептерибизге аткарабыз. 160-мисалдарды аткарабыз. Баардыгын жазып, жообун чыгарабыз. 161-маселе. Окуучулар сегиз ящикке алма, алты ящикке алмурут салышты. Биз суроо койдук: алмурут канча ящикке аз жана ошондой эле баардык мөмө канча ящик болду? Ушуларды чыгарууду аткарып, жоопторун жазып коебуз. 162-маселеде бала бакчага 10 оюнчук келтирилди. Анын тогузу куурчак, калганы машина оюнчугу. Канча машина оюнчугу бар? Кайсы оюнчук көбүрөөк? Демек, чыгарууга аткарып, маселенин жообун жазып коебуз. 163-мисал. Сегиз жана алтынын суммасын тап, андан төрттү кемит. Айырма эмнеге барабар болду? Аткарып коебуз мисалдарды. 164-мисал. 1 дециметр кесинди сыз, аны 2 сантиметрге узарт. Канча сантиметр болду? Демек, сызып, аткарып коебуз мисалды. Тапшырма 165, 166-мисалдар болот экен, балдар. Демек, кунт коюп, көңүл коюп аткарат экенбиз. Менин азаматтарым, тапшырмаларды мыкты аткаргыла, саламатта калгыла.